Калкалап көкүрөгүн тоскон эле. زلزل عروش الظالمين واقطع رؤوس المعتدين واغلظ. Амансыңбы, жан балам? Жан балам дедим. Эне үчүн уулбу, кызбы, ал жан бала. Жан балам, сен азыр өз жолуңду өзүң баштап, керек болсо үй бүлө күтүп, өз тарыхыңдын тагдырын чийип турганыңда дагы сенден ыйык эн үчүн эч кимим жок экенин бил, жан балам. Кандай болгон күндө да мен энең, а сен мен үчүн ыйык баламсың. Мен сага кат жаздым. Бул катымда көкүрөктө өйүгөн бир гана кичинекей нерсени чийип койдум. Бирок аны сен өзүң ойлонуп, түшүнүп, бир чечимге келерсиң дедим. Ооба. Мен жыл өткөн сайын картайып барам, балам. Кээде жакшы эле төкпөй тамак ичейин десем, мына эми кашык кармап оозума алып бара турганда колдорум титиреп кетип, тамагым төгүлүп кетет. Ошондо сен мени тике карай албай, титиреген колдорумду көрүп, башыңды жерге саласың. Кээде досторуң менен дасторкон четинде олтуруп, картайган колдорум нан же чыны кармаарда титиреп кетсе, уялып жер тиктейсиң. Уялба. Уялба, жан балам. Карлык адамга сулуулук алып келбейт. Бетке бырыш, колго миң түрлүү тырыш түшүрөт экен, балам. Бирок мен сен үчүн жүрөгүм таза, бырышы жок экенин бил, балам. Ах, Жараткан. Ал эми сен бул жарык дүйнөгө жаралып келгенде менден бактылуу эч ким жок экенин түшүн, балам. Сен үчүн мен үйдө, мектепте, окууда, көчөдө, койчу, сен кайсы жерде болбосоң, мен ошол жерде болдум, балам. Сенин амандыгыңды, сенин өмүрүңдү, сенин келечегиңди тилеп, керек болсо күндүр түндүр кирпигимди какпадым. Сенин ар бир кыймыл аракетиң көз алдымда. Анда кашык кармай алмайт элең, жан балам. Мытыйган колдоруң менен сербеңдеп ойноп турчусуң. А мен сага тамак жедириш үчүн кандай гана сөздөрдү ойлоп таап, кандай гана жомокторду ойлоп таппайт элем. Ой, карышкыр, сен келип калдыңбы? Кет. Балам сендей каардуу болбойт. Балам оозу сеникинен да чоң, бирок өз ырыскысын өзүн эч кимге бербейт. Мына карачы, баламдын оозу чоң деп, сага кичинекей болсо дагы кашык менен тамак жедирет элем. Ой, түлкү, Сен да келип калдыңбы? Сен алдамчысың, сен куусуң. Балам сендей алдамчы, куу болбойт, жогол ары, өз тамагын өзү жейт деп. Ой, коён, жок, сен балама жолобо, сен коркоксуң. Балам коркок болбойт, эр жүрөк болот, мекенин сактайт, жерин коргойт деп. Ушинтип сага түрлүү түрлүү сөздөрдү айтып жатып, тамак жедирет элем. Ал эми сенин суроолоруң эч качан түгөнчү эмес. Бул куш учат десем, эмнеге учат? Бул эмнеге басат? Ак деген эмне? Ал эмне үчүн ак дей койчу. Сенин суроолоруң да көп эле, бирок ошонун баарына мен эринбей, сенин акылың өссүн деп, ак караны билсин деп, баарын түшүндүрүп берет элем, балам. Ал эми азыр бир нерсеге акылым жетпей, кайра кайра сурасам, балдарың кылып жаткан ишке акылым жетпей эзмелесем, жаман көрбө, балам, какпа, урушпа. Эң жакшысы, эне дагы баладан мээрим күтөт. Ак баскан чачтарым жоолук четинен саксайып чыгып калса, акырын гана жоолукка кымтып, бырыш баскан картайган колдорумду алаканың менен, жылуу алаканың менен сылап, чекемен жыттап кой, балам. Эне дагы жан баланын мээримине куса экенин түшүн, жан балам. Ошол сенин кичинекей мээримиң мен үчүн чоң кубат, түгөнбөс байлык экенин, кайрат, кубат дем экенин түшүн, балам, түшүн. Ооба, кайсы күнү сени менен коштошом, ал бир Алла Тааланын, Жаратканын колундадыр, балам. Сен көп жаша, сенин жамандыгыңды көрбөйүн. Керек болсо, сен үчүн жаным кашым керек болсо, каным керек болсо, жаным керек болсо, мен даяр экенимди бил, жан балам. Дагы бир айтаарым: небада бүт аалам, бүт дүйнө сага каршы чыкса, мен эч качан сага каршы чыга албасымды бил. Небада бүт дүйнө сага каршы чыкса, жалгыз мен сага каршы чыга албасымды бил, жан балам. Эртелиби, кечпи, коштошоор күн келсе, үзүл кесил акыркы үнүм жетсе, түшүнөм, балам, мал мүлк, мансап, жоро жолдош, үй бүлө, тапкан дүйнөң керек чыгат, бирок кашыма келип: «Мен келдим, апа», — деп айт. О, жан балам, жүрөгүмдүн устуну бол, аркамда калар изим бол, мен көрбөгөндү көргөн көзүмдүн курчу бол, айта албаган сөзүмдүн арты бол, жан балам. Бирөөгө залал келтирбе. Ак бата тукумдан тукумга кетет дегендей, каргыш дагы тукумдан тукумга кетет, жан балам. Бирөөнүн колундагы нанын тартып алба, эртеңки күнү сен кезенип калбагандай бол. Бирөөнүн жанын ачытып сөз айтпа, эртең көз жашыңды көлдөтүп ыйлап калба, жан балам. Баланы төрөш, багыш, эрезеге жеткириш энен атанын милдети, парзы. Мен аны жакшы түшүнөм, бирок, жан балам, сенин алдыңда дагы милдеттериң, парзың бар экенин эч качан унутпа. Анткени адам баласы 18 000 аалам жаралганда макулуктун эң бийиги, эң улугу аталып, Адам атанын атын алган жан бала. Ошого татыктуу бол. Эч кимдин алдында мүңкүрөбө, эч кимдин алдында коркпо, жан балам. Бирок сен коркуучу улуу Жараткан бар экенин эч качан эсиңден чыгарба, жан балам. Менин катым ушул. Тоңсоруп жатпасын десең, кайгыга батпасын десең, куса болуп калбасын десең, жан балам, «Апа, мен келдим» деп айтчы.